Ар бир кесип ардактуу. Үйүңүзгө жарык берген, илич шамын жандырып турган, суукка дагы, кышка дагы, жайкы ысыкка дагы чыдамдуу болуп иштеп келген энергетика тармагындагы кызматкерлер азыркы учурда Кыргызстанда эң орчундуу эмгекти кылып келишет. Сиздерге мен бул чыгарылышта тааныштыра турган инсан Баткен райондук электр тармактар ишканасында 16 жылдан бери кызмат өтөп келген Улан Абдыразаков болмокчу. Үй-бүлөңүздөр тынчпы? Жумуш башталды. Жакшы, биздин жумуш башталды. Биздин обстановка азыркы учурда тынчтык, бизде обстановка. Инструкция бизде азыр биринчи ТПда бир напряжение бар, ошону караш керек. Инструкция боюнча азыр бизде, өзүңүздөр билесиздер, биздин жумуш кооптуу жумуш, өчкөн жерлери жумуш учурунда шашылбастан эрежеге так сактап, өчкөн фидерлерди кайра өчүргөн, өчкөн жерлерин кайра багып, текшерип туруп, ишти коопсуздандырып алып туруп, анан кийин жумушту баштаңыздар. Колуңуздарды коюп, жумушту биринчи ТПдан баштайбыз. Мен Абдыразак Уланбек, 2006 жылдан бери Баткен райондук электр тармактар ишканасында эмгектенип келем. Учурда 16 жылдан бери иштеп келем. Биздин ишкана иш негизинен оор жумуш. Кээде аба сууткан мезгилде авариялык өчүрүүлөр болсо, жаан карга карабастан түнү болсо да ыкчам бригадасы менен иш жайына барып, электр энергиясын элге тез берүүнүн аракетин кылабыз. Биздин максатыбыз элибизге дайым жарыктыкты берүү.